Урматтуу фермерлер, ишкерлер, Талас шаарынан кошар сатылып атат. Шаарга жакын жерден сарай издеп жүргөндөр, көрүңүздөр. Так дареги, туугандар, бул илгерки Союз убагында Ак Сарай. Бул жакта Ак Калпак жаңы конушу, Таластын чыга беришинде, Кең Арал менен Таластын ортосунда. Же болбосо, туугандар, ошо жаңы салынган Казыят менен киргенде илгерки кырман, анан стандын жанынан эле күн батышка киргенде эле болжол менен 300 метрден кийин ушул жерде сарайды көрө аласыздар. Сарайдын абалдары да жакшы экен. Жалпы 15 сотых участок тиешелүү. Сарайдын размери болсо 8,60ка 33 метр. Абалдары да жакшы, крышалардын баары жаңыртылган, дубалдар да бекем, сөөгү бекем сарай экен. Бул жакта сыртында дагы мал жүрүүчү сырткы сарайларын караңыздар, баардык лотоктору дагы бүтүн. Күн чыгыш тарабында жана күн батыш тарабында дагы ушундай күндүзгү сарайлары. Мына, туугандар, сарайдын ич жагын дагы көргөзүп коеюн. Мынакей, караңыздар, туугандар, лотоктору дагы бүтүн, асты стяжкасы жана лотогу да бар дейт. Мынакей, баардык стропилалары, крышалардын баары абалы жакшы. Эң жакшысы, туугандар, Талас шаарына да жакын. Жайыты, жалпы жайыты дагы аябай бул жакта кенен экен. Жана ошондой эле бул сарайга тиешелүү жашай турган бул жакта барачный типте салынган временкасы да бар, эки бөлмөлүү. Туугандар, караңыздар, чынында эле мал бакканга ыңгайлуу жерде. Жайытын өзүңүздөр көрүп атасыздар. Биягында чоң суу агат, суу жагында дагы маселеси болбойт экен. Аябай сонун жерде, туугандар. Ушундай сарай издеп жүргөн досторуңуздарга жиберип коюңуздар бул видеону. Баасын 2 300 000 сом менен сурап жатышат. Өзүңүздөр да вариантыңыздарды айтып көрөсүздөр, өзүңүздөр чалып соодалашып көрөсүздөр. Видео лайк басып, бул видеону группаларга да жөнөтүп коюңуздар.